Бисмиллахи рахмани рахим. Бизде бир мыкты сөз бар да: балаңдын тили чыкса, ширин келет, ал эми аялың тили чыкса, жиниң келет деп. Бала деген кандай ширин. Жумуштан чарчап келгенде балаңдын тилинин шириндиги, анын кылык жоруктары сен чарчаганын кетирип коет да. Мына ушул балаңдын тили чыкса, ширин келет деген экен да. Ал эми аялың тили чыкса, жиниң келет демекчи, жумуштан чарчап келгенде үйдө жок нерселерди аялың бул жок, тигил жок деп, ана ушинтип сага бир ыңгайсыз, бир сага жакпаган сөздөрдү айтса, сен ал учурда ачууң келип жаман жооп бересиңби же айкөлдүк менен, эң сонун сөздөр менен жооп бересиңби? Эгерде эң жакшы сөздөр менен, мыкты сөздөр менен жооп берсең, анда өз жубайыңа болгон сүйүүң аруу, таза, чыныгы сүйүү экендигин далилдеп бердиң. Себеби чыныгы сүйүү бир кыйынчылык келген учурда болот экен да. Мисалы, үйдө баардыгы болуп турса, жакшы мамиле, жылуу сөз, мунун баардыгы сүйүү эмес экен да, мунун баардыгы сый урмат эле экен да. Бул сөз бир гана эркектерге тиешелүү эмес, албетте, аял заты дагы. Эгерде үйдүн турмуш кандай кыйын, балага тамак жасаш керек, кир жууш керек, мына ушундай бир чарчап турган учурда күйөөсү бир кандайдыр бир буйрук берсе, аялы каш кабагын бүркөбөй, бир жакшы сөздөр менен жооп берсе, албетте, сүйүүнүн чыныгы, мына ошол жерде чыныгы сүйүү бар экендигинин далили да. Ал эми каш кабагын бүркөп, жаман сөздөр менен жооп берсе, сүйүүнүн деңгээли билинди деген эле сөз эмеспи? Аллах Таала Куранда айтат: маваддада ва рахма. Силер бири бириңерге рахма, ырайымдуулук менен, мээримдүүлүк менен, адилеттүүлүк менен мамиле жасагыла. Себеби жашоону улап кете турган нерсе бул жылуу сөз, ырайымдуулук, мээримдүүлүк, эң бир жакшы сөздөрдү айтуу, бул ошол жашоону улап кетет экен да. Ошондуктан пайгамбарыбыз айткан: сүйлөсөңөр, эң жакшы сөз сүйлөгүлө, эгер жакшы сөз сүйлөй албасаң, демек, үн чыкпагының дейт да. Себеби пайдалуу жашашыбыз керек да. Пайдаң тийсин, эгерде пайдаң тийбесе, демек, зыяның тийбесин. Мейли орто жаш болсун, жаңы турмуш кургандар болсун, Аллахтан сурайбыз: Аллахым, чыныгы сүйүү берсин. Себеби бул дүйнөнүн эң бир рахаты бул сый урмат менен, адилеттүүлүк менен, сүйүү менен жашаган, бул дүйнөнүн бир бейиши экен да. Ошондуктан, Аллахым, ар бир үй бүлөгө чыныгы сүйүү, мээримдүүлүк, адилеттүү жашоо берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.